Альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Аллах субханала таалага чексиз шүгүрлөр. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салават саламдарыбызды айткандан кийин, урматтуу ажакелер, аталар, агалар, инилер, баардыгыбыздын ажылыгыбызды Кудайым кабыл кылсын. Бүгүн баардыгыбыз бактылуу адам экенбиз. Алла Таалага шүгүрлөрдү кылалы. Мына Алла Тааланын эң ыйык мекени болгон мына ушу Арафатта туруп атабыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам үстүнө күн чыгып, күн баткан күндөрдүн ичинде, Алла Таала жаратып койгон күндөрдүн ичинде эң улук күн бул Арафа күнү дейт. Арафада тообалар кабыл боло турган, күнөөлөр кечириле турган, пенделери Алла Таалага жакындай турган мекенде турабыз, урматтуу бир туугандар. Дагы бир хадисте эң жакшы дуба, эң Алла Таалага сүйкүмдүү дуба, Алла Таалага кабыл боло турган дуба бул Арафат күнүндө кылынган дуба дейт. Бир туугандар, канча жерден ошо Алла Таала тагдырыбызга бар экен. Бир учурларда ошо Алладан чакырык болгондо «Лаббайк, аллахумма лаббайк» деп, Алла Таала, сенин буйругуңа даярбыз деп, биздер ошо рухтар ааламында жооп берген экенбиз. Мына баардыгыбызга насип кылып, мына бу Алла Тааланын коногу болуп отурабыз. Биздер ажылар бул Алла Тааланын коноктору. Бир туугандар, ойлонуп көрөлү, биз кимди конокко чакырабыз? Үйүбүзгө бирөөнү мейманга чакыра турган болсок, бир жакшы көргөн адамыбызды чакырабыз, ошону менен бир алака кылып жүргөн адамды чакырабыз, бирөөнүн батасы тийип калсын деп чакырабыз, бир туугандар. Алла субханала таала да ушул жерге чакыргандары бир жагыбыз болбосо бир тарабыбыз Аллага жаккан үчүн ушул жерде отурабыз. Баардыгыбыз шүгүр дейли. «Ла шакартум ла азиданнакум» деп Курани Каримде Алла Таала, менин берген ниыматтарыма шүгүр келтирсеңер, мен аны эселеп эселеп дагы көбөйтүп берем. Менин берген ниыматтарымды көзүңөр көрбөй, ошого куфурлук келтирип, ошону таанып наадандык кылып аткан болсоңор, менин азабым өтө катуу дейт. Бир туугандар, баардыгыбыз ыйманыбыз менен келели. Жөн эле ойноп келген жокпуз, ушунча акчаларыбызды сарптап келип атабыз. Биз бияка бир турист болуп Анталияга келип аткан жокпуз, Америкага келип аткан жокпуз, бир туугандар. Бул жерде эс алган деле жокпуз, көрдүңүздөр. Ал хаджу машакка дейт. Хажылык бул машакат экен. Машакат экенин мына жон терибиз менен сезип атабыз. Канча жерден самолеттор менен келдик. Мына көчөлөрдө азыр 50 градуска чейин ысып атат. Ичине кирсең, тетинде кондиционерлерге биздин денелерибиз көнгөн эмес. Гостиницада ары тур, бери тур болуп, тамакта очередте туруп. Бирок, урматтуу бир туугандар, биз эмне үчүн келдик? Күнөөлөрдөн арылалы деп келдик. Араларыбызда мына аталарыбыз отурат, 80ге чыккандары бар, 70ке чыкканы бар, 65ке чыкканы бар, 50гө чыкканы бар. Мына инилерибиз, ушул ким канчага чыкса дагы, бир туугандар, шариятыбызда билесиздер, балакатка 12-13 жашка толгондон кийин, адам баласы ак караны айырмалап билгенден кийин, ачуу таттууну билгенден кийин, акылы толгондон кийин адамга күнөө дагы, сооп дагы жазылат. Ошо 12 жашыбыздан кийин канча жыл жашасак, канчалаган күнөөлөрдү кылабыз. Кээ бир күнөөлөрдү билип кылабыз, кээ бирөөлөрүн билбей кылабыз, тайлап кылабыз, кээ бирөөлөрүн өзүбүз капилетте болуп туруп кылабыз. Бир туугандар, бул жерге эмне үчүн келип атабыз? Бул жерде Алла Тааланын сыйы. Биз эгер үйүбүзгө мейман чакырсак, мейманыбызды колубуздан келишинче сыйлап кетиребиз. Эми Алла Тааланын үйүндө мейманга келгенде Алла экен, бир туугандар, Алланын сыйы күнөөлөрдөн жуулуп туруп кетирилет. Бул жерлерден чыкканда ушундай ыйманыбызга толук ишенели. Арафатта менин дубам кабыл болбосо керек, ушул жерде же күнөөм кечирилбесе керек деген адам эң Алла Тааладан алыс калган ошо болот. Бир туугандар, ушунча жерлерге келдик. Бул жерде аталарыбыз, көрдүңүздөр, силердин Кудайга шүгүр дегиле. Мен канча жыл, мына 20 жылга жакын дин жолунда кызмат кылдым. Милицияга бирөөдөн таяк жеген барат, доктурга бир өпкөсү, жүрөгү ооруган барат. Биздин диний кызматкерлерге жалаң ушундай моралдык көрдүк, бир туугандар. Кээ бир инсандар, шүгүр дейли, 10 балам бар, 10у тең алкаш, беш балам бар, бешөө тең карабай койду, мына 7-8 балам бар, мени карылар үйүнө алып барып койду деген тагдырларды далайларын көрдүк, миңдеген тагдырларды көрдүк. Бир туугандар, шүгүр дейли, ошол жерде бөлүнгөн ошо 7 миллион элибиздин баардыгынын акысы бар. Бирок Кудай Таала ошолордун арасынан бизди терип, бизди ушул жерге насип кылып, мына ихрамга оротуп, ушул жерге алып келген Кудай Таалага шүгүр дейли. Бир туугандар, канча мен жана аятта айттым, Алла Таалага канча шүгүр келтирсек, Алла Таала жакшылыктарын дагы, дагы, дагы агызып берет. Бир туугандар, мына могу жерде аталарыбыз келип отурасыздарбы? Эгер ушул жерге шүгүр деп, Алла Таалага ушул жерде жалынып жалбарып, ушул жерде дуа кылып, мына 3-4 саат убакыт калды. Мына бүгүн Арафа күнүнүн бүтүшүнө дагы, шам намазда Арафа күнү бүтөт, кайра Муздалифага көчөбүз. Мына Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хаж ибадатын ушинтип көргөзгөн. Ушул Мекке шаарында мына келип жашадык. Ушул жерде Пайгамбарыбыз келе электен мурун адамдар айбан болуп кеткен, айбанчылык болуп кеткен. Байлардын үйүндө 50дөн, 100дөн кулдар болгон, аялдардын эч укугу болбогон, аял киши эркек кишиге баш көтөрө алган эмес, бирдеме деп сүйлөсө, башы кете берген. Адамдар ушундай айбанчылыкка барып, өздөрүнүн кыздарын тирүүлөй көмө баштаган. Жер бети адамдын кылыгын көтөрө албай калганда, Пайгамбарыбыз дүйнөгө келген. Пайгамбарыбызды Алла Таала 40 жашка чейин адамдардын арасында тарбиялап, жетилтип, 40 жашта пайгамбарлык берген. Пайгамбарыбыз келген учурларда өз кызын көмгөн ташпор калкка, ушундай коомдун үстүнө келип, Алла Тааланын бар бир экенин тааныткан. Пайгамбарыбыз Меккеде ары бери адамдардын эшигин такылдатат эле: «Динге келип койгула, кулу ла иллаллах, ла илаха иллаллах деген сөз айтып койгула, туфлиху, силер ошондо Алланын азабынан кутулгула», — деп. Урматтуу бир тууган, ошентип ушул жерде 13 жыл ыйманга кызмат кылган Пайгамбарыбыз эң акыркы хутбасын кылган. Эң акыркы хутбасында адамдардан сурайт эле: «О адамдар, бүгүн кайсы күн?» — дегенде, адамдар: «Бүгүн Арафат күнү, бул Зилхиджа айы, харам ай, харам айында турабыз, бул айда урушкан арам болгон айларда турабыз, бул кайсы мекенде турабыз?» «Ушул мекенде турабыз», — дегенде, Пайгамбарыбыз так ушул мекенди арам кылып койгон сыяктуу, ушундай айдын ичинде, ушул айда урушушту харам кылып койгон сыяктуу, ушул мекенди, ушул убакытты ыйык кылып койгон сыяктуу, ар бириңердин, о адамдар, ар бириңердин каныңар бири бириге аманат, бири бириңерге арам, кан төкпөгүлө. Силердин мал дүнүйөңөр арам, бири бириңердин малыңарды тартып жебегиле. Силердин намысыңар арам, бири бириңердин намысыңарды төкпөгүлө деген. Урматтуу бир туугандар, бул жерге эмне үчүн келдик? Пайгамбардын артынан ээчийли деп келдикпи? Пайгамбардын ахлагын үйрөнөлү деп келдикпи? Пайгамбардын сыпаты менен сыпатталалы деп келдикпи? Же жөн эле турист болуп Меккени көрүп кетейин деп келдикпи? Же мени ажеке деп айтсын деп, адамдар мени ажы деп сыйласын деп, ошондой ниет менен келдикпи? Ар бирибиз өзүбүздүн ниетибиз менен эсептешели. Бир туугандар, эгер пайгамбардын сыпаты менен сыпатталалы деп келе турган болсо, Алла Таала аны да кабыл кылат, иншалла. Пайгамбардын сыпаты менен жашашты насип кылат, пайгамбар кандай жашаса, ошондой жашашты насип кылат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ушул жерде силерге намаз оку деп айттымбы?» «Айттың». «Аллахумма шхад, о Кудайым, күбө бол». «Зекет бергиле деп айттымбы?» «Айттың». «О Кудайым, күбө бол», — деп канча саат ушул жерде хутба кылат. Ошол учурда: «Аль-яума акмалту лакум динакум ва атмамту алайкум ни'мати ва радиту лакумул ислама дина». Бүгүн силердин диниңерди толук кылып бердим, силерге ниматымды толуктадым, силерге ислам динин дин кылып берип, мен андан ыраазы болдум деген аят түшөт. Ошол Умар радияллаху анху ушундай кубанып калган кезде караса, Абу Бакир радияллаху анху, Пайгамбарыбыздын улуу сахабасы, ыйлап аткан болот. Ошол учурда Умар радияллаху анху: «Я Аба Бакир, эй Абу Бакир, эмне үчүн сен ыйладың?» — дегенде, бүгүн динибиз толук болуп аткан болсо, Алла Таала толуктап берип аткан болсо, бизге исламды берип, исламдан ыраазы болуп аткан болсо, эмне ыйлайсың дегенде. Абу Бакыр радиаллаху анху ушундай акылы зирек болгон, ошондой пайгамбарыбызга эң жакын болгон, пайгамбарларды өзүнчө бир тарапка алып туруп, пайгамбар эмес адамдардан бири бирине ыйманы менен жарыштыра турган болсо, эң ыйманы күчтүү Абу Бакыр радиаллаху анху ушинтип ыйлаган. Бул аят түшкөндө, эгер динибиз толукталган болсо, баардык ныйматтарды берген болсо, пайгамбардын өмүрү акырылап атат деп ыйлаган. Урматтуу бир туугандар, ушул жерден пайгамбарыбыз Минага кайтып, Минага, Муздалифага барабыз, Муздалифадан кайра Минага барабыз. Минада ошол жерде шайтанга таш ыргытабыз, ошол жерде курбанчылыктарыбызды соебуз. Ажылык ушундай машаккат иш, канчалаган километр жерлерди басып, шайтанга таш ыргытабыз. Минага барган учурларында кайра сахабалардан: «Бүгүн кандай күн?» «Бүгүн ушундай яумун нахр, курбанчылык чала турган күн». «Бүгүн кайсы жерде турабыз?» «Минада турабыз». «Кайсы айда турабыз?» «Зилхиджада турабыз», — дегенде, пайгамбарыбыз ушундай деген: «Силерге дагы бир жолу айтам, ушу мекенди ыйык кылып койгон сыяктуу, ушу айды улуу кылып койгон сыяктуу, ушул күндөрдү өзгөчө кылып, бийик даражалуу кылып койгон сыяктуу, силердин каныңарды бири бириңерге арам кылды, кан төкпөгүлө деген. Бири бириңердин мал дүнүйөңөрдү арам кылды, малдарыңарды, дүнүйөңөрдү тартып жебегиле. Бири бириңердин намысыңарды чачпагыла, намысыңарга кирбегиле», — дейт. Урматтуу бир туугандар, сөз беребизби? Арафада мына ушул жерде же болбу кийген ихрамыбыз жалганбы? Баардыгыбыз ушул жерде «Эй, Кудайым» деп, биз өлгөндө кие турган кийим ушу кепинге окшоштуруп, мына тирүү кезибизде кийип келип атабыз. «Эй, Кудайым, менин өзүмдүн колум иштеп турганда мени кепинди башка кишилер кийинте элек кезде, мен өзүм кийип сенин астыңа келдим» деп отурабыз. Бир туугандар, эгер чын болгон болсо, ошобуз акыйкат, ниетибиз туура болгон болсо, келиңиздер, ниет кылалы. Келиңиздер, Алла Таала «Иннамал амалу бинният» деп пайгамбарыбыз айтат, ар бир иш ниетке жараша болот дейт. Ниет деген бесплатный, ниетке акча сурабайт. Бир туугандар, келгиле, ниет кылалы: адамдардын акысын жебеймин, бирөөнүн мал дүнүйөсүн жебеймин, бирөөнүн мал дүнүйөсүнө көз артпаймын деп бир дуба кылалычы. Мындан кийинки жашообузду Алла Таала ошондой алып кетсин. Мен бирөөнүн намысына кирбеймин, бирөөнүн намысын уялта турган сөз сүйлөбөймүн, бирөөнүн артынан ушак кылбаймын, бирөөлөргө чагымчылдык кылып, эки кишини уруштурбаймын, бирөөнүн намысын төкпөймүн деп сөз беребизби? Бир туугандар, эгер ихрамыбыз ушу болсок, Алла Тааланын астында ушундай жалынайын деп келген болсок, келиңиздер, ниет кылалы: Кудайым, бирөөнүн дүнүйөсүнө көз арткандан, бирөөнүн дүнүйөсүн арамдан тартып жегенден, бирөөнүн канына киргенден, бирөөнүн намысына киргенден Кудай Таала сактаган болсун. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Минадан Каабатуллага түштү. Каабатулланы айланып, Каабатулланы кучактап туруп: «Ла тусаввиду вajhi яумал кыяма, эй менин үммөттөрүм», — деген. «Эй, менин үммөттөрүм, силер кыямат күнү менин жүзүмдү кара кылбагыла», — деген. Бир туугандар, баардыгыбыз пайгамбарыбызга үммөт деп, пайгамбарыбыз ушундай ажы кылган, пайгамбарыбыз ушундай ихрам кийген, пайгамбарыбыз Арафатта турган, пайгамбарыбыз курбан сойгон, пайгамбарыбыз Минада түнөгөн, пайгамбарыбыз ташка, шайтанга таш аткан, пайгамбарыбыз таваф кылган, пайгамбарыбыз Сафа Марвада саи кылган деп келип атабызбы? Бир тууган, эгер сөзүбүз акыйкат болгон болсо, пайгамбарыбыздын жүзүн карартпайлы. Пайгамбарыбыздын жүзүн карартпоо деген эмне? Дин менен жашоо. Бир туугандар, динди бир жагын кылып, бир жагын таштоо эмес. Бизде кээ бир ушундай ооруларыбыз бар: динибизди жашайбыз деп, намаз окумуш болуп коебуз, мечиттин ичинде мусулман, чыккандан кийин кафыр болуп калгандарды да көрүп атабыз. Бир туугандар, баардыгыбыз кафырдын сыпаты менен сыпаттанбайм. Кудайым, мага жардам бер, ушул жерден такубалык бер. Кудайым, өзүңдүн ыйык деген жериңе келдик, Адам алейхисаламдын тообасы кабыл болгон жерге келдик, пайгамбарыбыз «Сен үммөтүм» деп ыйлаган жерге келдик. Алла Таалага ушул жерде ар бир кылган ишиңе, пайгамбарлыктык вазифаңа отчет. Жерге келдик, үммөтүңө дуба кылган жерге келдик дейли. Бир туугандар, ушул жерде ниет кылалы. Эгер ушул жерде ниет кыла албасак, өзүбүздүн абалыбызга ыйлайлы. Бир туугандар, ушул жерде оңолуп кетпесек, ушул жерге Алла Таалага жакындап кетпесек, күнөөлөрүбүздөн жуула албай калсак, ушул жерде кечке чейин жатып алып ушак сүйлөшсөк, ушул жерде ниеттерибизди оңдой албасак, анда өзүбүздөн көрөлү. Бир туугандар, төлөп келген акчаң дагы бейпайда, сенин бул жерге келгениң да бейпайда болот. Ушул жерде пайдаланып кетели, Алла Таалага жакындайлы. Келгиле, дуа кылалы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Меккеден ошентип туруп сахабаларга: «Эй, сахабаларым, кыямат күнү менден сураласыңар, – деди. – Мен силерге аманатты жеткирдимби? Мен силерге Алла Тааланын динин жеткирдимби? Мен силерге насыйкат кылдымбы? Алла жолунда мен аракет, колумдан келишинче аракет кылдымбы?» дегенде, сахабалар ыйлап туруп: «Я Расулаллах, о Алланын элчиси, биз кыяматта күбөлүк өтөбүз. Сен Алла Тааланын динин жеткирдиң, аманатты бизге жеткирдиң, бизге насыйкат кылдың, Алла жолунда колуңдан келишинче аракетиңди кылдың, Кудайымдын астында биз күбөлүк өтөбүз», – дешти. Ошентип туруп пайгамбарыбыз Мадинага барды. Мадинага барганда пайгамбарыбыз ушу хаджатул вада деп, өмүрүндө бир гана жолу ажылык кылган, өмүрүнүн акыркы күндөрүндө ажылык кылган. Барып туруп ушундай ооруп калды. Ооруган учурларында жанындагыларга: «Мени ушу Ухудта шейит болгондордун жанына алып баргыла», – дейт. Ошондо Ухудта 70 адам шейит болгон. Барып: «Ассаламу алейка я Хамза, о Хамза, сага Алланын саламы болсун. Ассаламу алейкум я ахлал Ухуд, эй, Ухудта курбан болгондор, Ухудта шейит болгондор, силерге салам», – деп салам берди. Ошол жерде туруп: «Мен бир туугандарымды сагындым», – дейт. Сахабалардын бирөөсү: «Я Расулаллах, о Алланын элчиси, биз сага бир тууган эмеспизби?» «Жо, силер менин сахабаларымсыңар. Менин бир туугандарым менден кийин келишет, мени көрбөй туруп мага ыйман келтиришет, мага көрбөй туруп, мени көрбөй туруп менин сүннөтүм менен жашашат. Салам», – деген. Алла Тааланын, пайгамбарыбыздын саламын кабыл кылып атабызбы, бир туугандар? Келиңиздер, пайгамбардын саламын кантип кабыл кылабыз? «О, саламыңды алдым» дебейбиз, пайгамбардын үнүн уккан жокпуз. Бирок бизден ушу тукумдан тукумга, ооздон оозго болуп пайгамбарыбыздын адаттары келип атабы? Китептерде жазылып шарият келип атабы? Шарият менен жашашыбыз – пайгамбарыбыздын саламын кабыл алгандыгыбыз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай Бакий көрүстөнүнө барды. Бакий көрүстөнүндө баардык: «Я ассаламу алейкум я ахлал кубур, антумус сабикун ва ана бикумул лахик. Эй, кабыр ээлери, силерге Алла Тааланын саламы болсун. Силер бизден астын кеттиңер, мен артыңардан барам», – деди. Ошол жерде туруп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Мүмкүн, мени мындан кийин тирүү көрбөйсүңөр го», – деген сөздөрүн айткан. Барып туруп катуу ооруп калган Айша энебиздин хужурасына алып келип, Айша энебиздин үйүндө жатканда, эшикте адамдар пайгамбарыбыз ооруп атат деп ушинтип ыйлап турган. Пайгамбарыбыз ичинде туруп: «Эй, өлүмдүн кыйынчылыгы, өлүмдүн кыйынчылыгы», – деп, пайгамбарыбыз өлүмдүн кыйынчылыгын төшөктө ошентип тартып жаткан. Айша энебизден сурап, эшикте адамдар эмне үчүн үндөр чыгып атат? «Я Расулаллах, сенден коркуп, сенден айрылып калабыз деп адамдар ыйлап атат», – дегенде, «Баргылачы», – дейт. Ошондо пайгамбарыбыз минбарга чыгып: «Эй, сахабалары, силер менден коркуп, силерге берсин, Таала дин экен болгула. Мен мына турам, эгер акы болсом, менден алгыла. Бирөөнүн денесин оорутуп болсом, мына дене. Бирөөнү бирөөгө убада турам», – деди. Ошондо Уккаша деген сахаба бар эле: «Я Расулаллах, о Алланын элчиси, сен Бадыр күнү менин курсагыма сайгансың, өч алгым», – дейт. Ошондо курсагын көтөрүп: «Мына өчүңдү алып ал», – дегенде, Уккаша ордунан турат. Сахаба: «Уккаша эмнени кылып атат?» – дегенде, Уккаша радыяллаху анху пайгамбарыбызды барып курсагы ушун кесин коюп, курсагынан өпкүлөп аткан бар. Ошон үчүн алар жылдар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Мен Абу Бакирден ыраазымын, мен Усмандан ыраазымын, Алиден ыраазымын, мен Талхадан, мен Зубайырдан ыраазымын, мен Ашаратул Мубашширинден ыраазымын, мен мухажирден ыраазымын, мен ыраазымын», — деп. Анан кирген, үйүнө кирип, ушинтип ооруп калган учурларда ушинтип терезени ачып караса, адамдар намаз окуп аткан. Пайгамбарыбыз ушинтип күлгөнгө айласы жок, өзүнүн ордуна туруп намаз окуй албай аткан, намаз окуй албаган абалга түшкөндө карап туруп кайра жылмайган. Айша радиаллаху анха ошол жерде пайгамбарыбыздын жубайы сүйүнүп, эмнеге ушинтип жылмайып атат дегенде, адамдар намаз окуп атат деп жылмайган. Урматтуу бир туугандар, сахабалардын намазы ушундай эле. Башында сахабаларга кыйынчылык келе турган болсо, эй, азан айткылачы, намаз окуп өзүбүздү эс алдыралы дейт эле. Пайгамбар, сахабалардын намазы намаздан эс алат эле. Биз болсо кандай намаз окуп атабыз, бир карайлычы. Пайгамбарыбыздын акыркы сөздөрү да ушул болгон. Бир туугандар, баарыбыз дүнүйө, дүнүйө деп калдык. Мына азыр жок, мына бул жерде отурган аталарыбыз билет, бул жерде жаштар билбейбиз. Азыр машина алып калдык, үй салып жарышып калдык, дүнүйө үчүн жарышып калдык, соткаларды, айфондорду көтөрүп жарышып калдык. Бир учурда мына могу аталарыбыз бир үйдө, бир комната үйдө 11 тууган ошол жерге батып чоңоет эле. Азыр 10 квартираң болуп, 11 тууган ошо 10 квартирада жашап дагы да батпай калдык. Ушундай кыямат жакындагандагы белгилер болуп атат. Бир туугандар, бир ойлонолу. Бул дүнүйө ушундай кыска дүнүйө, өлүм деген кокусунан келет. Эртең кимибизге өлүм келет, Кудай билет. Канча күнүбүз калды, Кудай билет. Канча жылыбыз калды, Кудай билет. Баардыгыбыз ушул жерде тообаларды кылалы. Тооба болот, ушул жерде баардык күнөөлөр кечирилет экен. Кеткенде ушул Арафаттан кечинде Муздалифаны көздөй кетип баратып, биринчи кадамды аттаганда кээ бир адамдарга биринчи күнөө жазылат деген. Кандай адамдарга дегенде, биринчи кадамын Арафаттан Муздалифаны көздөй аттап баратып, күнөө алды го деп ойлонуп койгон адамга эң биринчи күнөө кечирилет деген. Урматтуу бир туугандар, келгиле, Алла Таалага дуба кылалы, жалынып жалбаралы Алла Таала үчүн. Бир туугандар, Алла үчүн ыйлайлы, Алладан жардам сурайлы. Кыяматта ушу Аллах үчүн аккан бир тамчы көз жаш тозоктун отун өчүрөт. Урматтуу бир туугандар, тозоктун оту болуп атканда океандар, көлдөр, дүнүйөдөгү деңиздер, дарыялар өчүрө албайт экен. Бирок ушу Аллах үчүн аккан бир тамчы жаш ошо тозоктун отун пастатканга ушунун күчү жетет деген. Аллах деген нерсе, Аллах үчүн кылынган нерсенин күчү ошондой болот. Бир туугандар, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам акыркы сөздөрү: «Силерди мен кедей болуп калат деп коркпойм», — деген сахабаларга. «Кедейлик башыңарга келет деп коркпойм. Менин корккон нерсем дүнүйө силерге ачылышынча ачылып, ар жерден дүнүйө тапканга мүмкүнчүлүк болуп, байлыктын эшиктери ачылып кетип, силер мурунку үммөттөр ошо байлыкты кандай талашса, так ошондой талашып, бири бириңердин этиңерди жеп калганыңардан корком. Анан дүнүйө мурунку үммөттөрдү кандай жок кылып койгон болсо, силерди да ошондой жок кылып коюшунан корком», — деген. Урматтуу бир туугандар, келгиле, ыйманыбыз менен эсептешели. Ушул жерде турабызбы? Алла Тааладан күнөөлөрдү кечир дейли. Канчалаган 4000, 5000 километр жерлерди келдик. Бир туугандар, аталар, дагы бир жолу айтарым: силердин балдарыңар жөнөттү. Мен канча балдарга, Россияда, Америкада канча кишиге жолуктум. Ошол жерде бечаралар эшик кимдин шыпырып акчасын атамды ажыга жөнөтсөм, энемди ажыга жөнөтсөм деген силердин балдарыңар бар. Үйдө кыжаалат болбогон үчүн, үйдө балдарыңар бактылуу болгон үчүн, кыжаалатчылык жок үчүн, чөнтөгүңөрдө акча болгон үчүн, ден соолугуңар болгон үчүн ушул жерге келип атасыңар. Канчалаган 20 жаштагы балдар больницаларда таң ат, биз убакыт тез өтүп атабыз деп айтат экенбиз. Баягында больницага барсам, бирөө айтат: «Убакыттын тез өтүп, мен 60 жашка чыксам, ошо күндү көрсөм деп тилейт элем. Мен 25те, мен ушундай тура албаган постельный оорудамын, мага убакыт өтпөй атат», — дейт. Убакыт өтүп атат деп да айтпагылачы. Убакыт өтүп, небере көрүп, чөбөрө жыттап, ушундай аксакалдарды коюп ажыга келгенде өзүнчө бактылуулук. Урматтуу бир туугандар, ушул жерде отурган Алланын. Пенделери, Арафат күнүндө отурабыз. Кудайым ушул күндөрдү кут кылсын. Күндөрү күнөөлөрүбүз, балдарыбызга, үй бүлөбүзгө, мекенибизге, бизди башкарган инсандарга, баардыгына дуба кылалы. Душмандарга да дуба кылалы. Бизге душмандык кылып жүргөндөргө да инсап бер дейли, ошолорго да жакшылык бер дейли. Урматтуу бир тууган, мусулмандын сыпаты ушундай болот. Мусулманчылык сезонный мусулман болбойлу. Рамазанда мусулман болуп калып, адамдарга ифтар барып, Рамазандан кийин кайра ишин кылып же болбосо ушу ажыга келип мусулман болмуш болуп, ажыдан кийин кайра барып туруп жаман акылагыбызга кирбейли. Келгиле, ниет кылалы. Кудайым, ушул жерде пайгамбардын менен сыпаты менен сыпатталайын, сахабалардын сыпаты менен сыпатталайын, күнөөлөрүм кечирилейин. Барганда алаканымды жайганда, Алла Таала ошо дубамды кабыл болгон инсан болоюн деп келгиле, дуба кылалы. Алла Таалам ажылыңыздарды кылсын. Кудайым тавафтарыңарды, саийиңарды, курбанчылыгыңарды, Арафатта вакыфтарды, Муздалифада турушуңарды, Минадагы таш ыргытканыңарды кемчиликсиз Кудайым кабыл кылсын. Кылган иштерибизди риядан сактасын. Адамдар көрсүн, кожо уксун, мени ажы деп айтсын деген сезимдерден Алла Таала алыс кылсын. Кудайым баардыгыбыздын жүрөгүбүздү риядан, ширктен, жаман адеп акылактан Кудайым жүрөгүбүздү тазаласын, таза жүрөккө айлансын, дубаларыбыз кабыл болгон инсан бололу. Кудайым, я Раббал Аламин, күнөөлөрүбүздү кечирсин. Алла Таала бизди кулум десин, кор кылбасын, зар кылбасын. Аллахым рызкыларыбызга береке берсин. Кудайым өмүрлөрүбүздү узун кылсын, өмүрлөрүбүздү пайдалуу кылсын, бала чакаларыбызга бакыт таалай берсин, бекем ыйман берсин. Эч бир атанын жүрөгүн баласынын азабын тарттырып ыйлатпасын. Эч бир эненин көз жашын баланын азабын көрсөтүп, ошо көз жаш чыгарбасын. Алла Таалам ыйманда бекем кылсын, исламда бекем кылсын. Кудайым Курандын кызматчысы кылсын, ыймандын кызматчысы кылсын. Кудайым, ушул жерде Алла Тааланын астында келип ихрам кийип атабыз. Ушу жалган болбосун. Кыямат күнү: «Эй, сен жалгансың, сен ниетиң башка болсун», — деп бизди ажылардын сабынан бөлүп койбосун. Кудайым риядан сактасын, адамдарга көрүнөм деген сезимден сактасын. Кудайым мекенибизге тынччылык берсин, биз көтөрө албаган сыноолордон Кудайым алыс кылсын. Кудай Таалам ырыскыдан кыйналып аткандарга Раззак сыфаты менен ырыскы берсин. Аллахым ак жолунан адаштырбасын. Кудайым күнөөлөрүбүздү кечирсин. Билип калган, билбей кылган, чоң кылган, кичине кылган күнөөлөрүбүздү баарын жууп кетсин. Арафаттан кеткенде күнөөдөн таза болуп, наристе бала кандай күнөөдөн аппак таза болгон болсо, так ошондой кайтып кетишти Кудайым насип кылсын. Аллахым ырыскыларыбызга береке берсин. Кудайым узун өмүрлөрдү берсин. Эки дүйнөдө кор кылбасын, зар кылбасын. Кудайым кыяматта барганда пайгамбар Фирдаус жаннатында. Ва саллаллаху таала ва саллам ала хайри халкихи Мухаммад ва ала алихи ва асхабихи ажмаин. Рахматика я Рахман.